Төрткө келип калдык. Отур, отур, отур. Ошондо толук 2 ай иштеп кое берели. 2 ай ичкенде элечи мен өзүмө биринчи байкабадым, өзүм билбей эле жүрдүм, ишке алаксытып эме болуп жүрдүм. Анан кийин күйөөмө байкадым да, башында чачы түшүп калып, ушул жеринде кытышып эле, чачын эле жула берчү да, кытышып, дайым кол түшпөчү эле иштен келгенде элечи. Анан ошол жери бир айдан кийин эле баягы колу эч турмабай калды. Анан бир күнү карадым да, сенин башыңда бир нерсе болуп атат десем, кытышпай калды дейт. Баягы жери кыпкызыл болуп турчу, кызарбай. Ошодон анан кийин айттым сразу эле, биринчи эле кожаныйга жакшы экен дедим да. Ошентип анан ичип жүрдү, 2 ай ичти ал дагычы. Азыр тырмабайт, баягы жери кытышпай калды, бирок чач чыга элек, бирок ошол жери эме кытышпай калганынан ошодон действие берди да. Анан кийин мен өзүм такыр мен өзүм мугалим, эртең кеткем го, эч уктай албайчы, мага уйку проблема эле. Ушундай зыркырачы элем, 2де турсам туруп алып, таң атпай 4 болчу, ушинтип 5ке чейин уктап алчу элем да. Анан ошо 2 ай ичкенден кийин уктап калдым. Түштө эми уктасам, кечээ уктап калдым, мурун түшүп и мага ушул жакшы болду деп уйкуга сүйүнүп атам да. Биз айтчу элек, уктап калсаңыз экен дечи. Түндө бизди Анан чакырып сурайм да, мен уктап атам, мен жыргап деп коем да, или айым уктап калдым дешет да. Болсо да сиз уктап калдыңыз. Өзү бутум ооруйт деле, мен бутума деп эле алдым, бутумду деле унутуп калдым. Ушу уктап калганга сүйүнүп элечи, ошондой действиясы болду да. Анан кожаңыз э? Анан колум капкара дагы эле да. Кара точка. Точка эмес, капкара болуп кетчү да. Анан быйыл жок да. Анан мына кыздарга жана айттым да, быйыл салкын болду, могу жерим жок десем, ушу дактар кетирди ушундай.